Кыргыз тили 3-үнчү класс мугалим Сапаркулова Чынара Жакыпбековна. Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү сабактын темасы эгемендүү өлкөбүз жана анын символдору жөнүндө сөз кылабыз балдар. Сөзсүз түрдө биз өз мекенибиздин, өз өлкөбүздүн негизги белгилерин, символдорун билишибиз керек деген ойдо бүгүн сабакты баштайбыз балдар. Баарыңарга жагымдуу маанай тартуулайм. Маанайыңар жакшы болсо, жакшы болсо анда бүгүнкү сабакты баштайбыз балдар. Сабактын максаты Кыргыз Республикасынын негизги символдору менен таанышабыз. Кыргыз Республикасынын негизги символдору дегенде азыр оюңарга эмне келе, азыр заттан ойлоп отурган балдар. Мамлекеттик символдордун ыйыктыгын билебиз. Текст угуу менен өз мекенибизди сүйүүгө үйрөнөбүз. Сабак максаттары баарыңарга түшүнүктүү болуш керек деп ойлойм эмне. Анан эмесе сүрөткө көңүл бурма балдар. Биринчи сүрөттө биз эмнени көрүп турабыз? Карагыла. Эгерде баарыбызга тааныш болуш керек, бул жерге баарыбыз кайсы гана областтан келбейик, биз эмне кылабыз? Бул жака келебиз. Азамат кимде ким тапкан болсо, азаматсыңар бул. Бишкек шаарынын борбордук аянты болуп жатат балдар. Андан кийин борбордук аянтта ак үй азаматсыңар, ким тапса дагы азаматсыңар. Так, андан кийин туура таптыкпы балдар? Анан ойлонуп көргүлөчү. Андан кийинки сүрөткө карагыла балдар. Кыргызстандын кайсыл жери болушу мүмкүн? Кайсыл жер болушу мүмкүн балдар? Мынакей бул жерде эстеликке көңүл бургула. Бул жерде дагы биз бул кайсыл жер болушу мүмкүн? Бул жердин ичинде эмне бар? Биз эмнелер менен тааныша алабыз? Бул жерде кимдер турат? Балдар, бул жерде аябагандай бизде көп биздин тарых менен байланыштуу көп нерсе бар балдар. Бул Бишкектин борбордук аянты, биздин Кыргызстандын борбор шаары Бишкектин борбордук аянты. Борбордук аянтта эстелик турат балдар, мына карагыла. Бул кимдин эстелиги болушу? Бул кыргыз Манас баатырдын эстелиги. Биз Манас баатырдын эстелиги. Манас баатыр жөнүндө биз баарыбыз эле жакшы билебиз, эгер билбесе кийинки сабакта токтолобуз. Так, бул билет болушубуз керек, анткени биз өткөнбүз буну адабий эмеден, кыргыз тилден. Так, бул тарых музейи балдар. Тарых музейи дегенде биз сөзсүз түрдө тарых музейинен биздин кыргыз элибиздин башынан өткөн жашоосун, тарыхын биле алсак болот. Бул жерде ар кандай тарыхый буюмдар, тарыхый ар кандай мындайча айтканда ата бабаларыбыз буга чейин кандай нерселерди колдонуп келген, ошолордун баарын ушул борбордук аянттан көрө алабыз. Эми бул жерге көңүл бургула. Бул жерде карагыла узунунан бул Кыргыз Республикасынын туусу, мындайча айтканда желеги. Кыргыз Республикасынын туусу желеги. Ал эми ушул тууну, желекти туу желеги кой бирдей мааниде флаг. Тууну кайтарып турган бул биздин мыкты жоокер адамдары. Мынакей көрдүңбү, ошондо биз борбордук аянттан эле өзүбүздүн тарыхыбызга байланыштуу көп нерсени көрө алсак болот экен балдар. Көңүл бурдуңар, көңүл көр, дайыма сөзсүз түрдө көңүл бурушубуз керек, анткени көрдүңөрбү кандай нерселерди биз борбордук аянттан эле көрүп турабыз. Эми балдар, Кыргыз Республикасынын символдору дегенде эле эң биринчи эле биз эмнеге көңүл бурушубуз керек экен балдар? Эң биринчи эле балдар, биз деген мынакей Кыргыз Республикасынын желеги кызыл түстө, чекесинде сары, күндүн чыгышы, анан кийин түндүк. Түндүк деген кыргыздар мурундан илгертен кыргыздар боз эле жашап келген, ошол жерде түндүктүн
ачып койгондо күндүн шоолосу боз үйүнүн толугу менен тийген баарына бирдей ошол себептен ушул желекей түндүктү көрсөткөн. Анан кийин желе кайсы жылы кабыл алынган балдар карагыла. Желе 1992 жылы 3 март күнү кабыл алынган балдар. 1992 жылы 3 мартта Кыргыз Республикасынын желеги кабыл алынган балдар. Анан кийин эмне ушул кыргыз туусу жөнүндө бизге Чотурова деген акын кызыбыз кыргыз туусу жөнүндө мындай деген ырды жазып берген экен. Көңүл бурабыз балдар. Ырды жөн гана окуп койбош керек. Көркөм окуу менен бирге эле биз ырда эмнени айтып жатат, эмнени белгилеп атат, эмне жөнүндө айтылып атат, ошого дагы көңүл бурушубуз керек экен балдар. Манастан калган асаба маанисин кыргыз эл билет. Турса экен эркин заманда туубуз бийик желбиреп. Элимдин салты тарыхы кылымдар менен барабар. Тууңду бийик көтөр деп туура айткан ата бабалар. Жаңырып муун келсе да эскирбейт мезгил дабышы, эч нерсе менен алмашкыс элимдин туусу намысы. Ана ырга көңүл бурабыз. Биринчи ыр саптарына көңүл бурсак балдар, биринчи ыр саптарында Манастан калган асаба дейт. Мен жана айтып кеттим эми, жанагы биздин борбордук аянтта кимдин айкөлү турат деп Манас баатырдын айкөлү турат деп. Манастан калган асаба, кызыл туу бул Манастан калган бизге асаба экен. Маанисин кыргыз эл билет дейт. Эгерде Манас эпосун окусаңар жакшы эле түшүнөсүңөр эмне себептен кызыл түс экен. Эркин заман болгондуктан ар бир өлкөнүн өзүнүн эмнеси болуш керек экен, туусу болуш керек экен, болуш керек экен, туубуз бийик желбиреп тургандыгын борбордук аянтта көрдүк. Керек болсо аны эки жоокер дагы эмне кылып турат, эки жоокер аны эмне кылып атат, кайтарып турат. Элдимдин салты тарыхы баардык ошол желекте камтылган дейт. Туумду бийик көтөр. Биз дайыма желегибизди эмне кылып турушубуз керек экен? Бийик көтөрүп өз өлкөбүздү эмне кылышыбыз керек экен? Эч бир душманга эмне кылбашыбыз керек? Кана балдар? Эч бир душманга талкалатпашыбыз керек экен. Туура айткан ата бабаларды жаңырып муун келсе да эскирбейт мезгил дабышы, эч нерсе менен алмашкыс элимдин туусу намысы. Биз дайыма эмне дейт? Өзүбүздүн эгемен өлкөбүз үчүн намыстанып эч кимге тебилетпей жашашыбыз керек экен дейт. Кыргыз туусуна болгон биздин акын кызыбыз Чотурова деген кыргыз желеги аркылуу туусуна ушундай ыр саптарын арнады. Кааласаңар балдар жаттап алсаңар болот, кааласаңар көркөм окуганга аракет жасагыла. Эгерде жетсеңер ыр дептериңерге жазсаңар дагы болот балдар. Эми карагыла. Андан кийинки символикабыз бул Кыргыз Республикасынын герби. Герб деген бул желектей эле буда чоң символикага ээ. Кайсы гана эгемен өлкө болбосун, ал эгемен өлкөнүн өзүнүн символикалары, өзүнүн белгилери болушу керек. Кыргыз Республикасынын гербинде эң биринчи эле карагыла чекесинде эмнелер туруп атат? Көк түстө чекесинде буудай. Буудай, арпа бул эмненин белгиси? Токчулуктун белгиси. Так, тообуз, анткени Кыргызстан тоолуу өлкө балдар. Тоонун эң бийик чокусунан эң биринчи эле күн көтөрүлөт. Күн баардына жайы жарык бирдей. Күндүн тоо канчалык бийик болсо дагы, бирок күндүн шоолосу кыргыз жерине баардык жерине бирдей тегиз дегендиги. Андан кийин ысык көл. Ысык көл бул Кыргызстандагы Кыргызстандын кооз жерлери бар. Ошол Кыргызстандын кооз жеринин белгиси. Анан бүркүт бул күчтүү. Алгыр болот өтө. Тырмактары курч, биз ушул көрсөтүп турат. Кыргыз Республикасынын герби 1992 жылы 3 мартта кабыл алынган.
Eğer de ki деген мунтып коебуз десең эл балдар ана сөздөрдү билебиз экенбизге жер тоосу көлү бар малдуу жашыл көркөм мекеним мекеним кертен карап көрүп ал алтын даны гүлзары көзгө тааныш бүт баары канат тукка кактырбас тура Murat Algar, Şumkarı. Bizdim gel de bilebiz kalır karakalar bunu. Gel de nele sürükle mi canı ayıp etkine? Büt kırgız elbistin kanda yerli kendiğin görüyü alsa bol otukken. Buna karakalar. Ceri, to, su, kölü, mal, du, jaşıl, körü de vatat. Nakey. Kırgızlarının kanda ekendiğin görsötüp verip jatat kalır. Gerip çöndü, eğer de kim degen emni kılsanlar, emni okusanlar болот. Эгемендүү өлкөбүз жананын символдору. Каракла мен. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын гимнин дагы сөздөрдө символдордун арасына киргизебиз балдар. Азыр ал жөнүндө окуйбуз. Эми азыр текстке көңүл бурсак. Эгемендүү өлкөбүз жананын символдору. Ар кимдин өз мекени болот. Мекен ата энедей ыйык. Ата эне өмүр берип, ата эне өмүр берип жарык дүйнөгө алып келсе мекен өстүрөт тарбиялайт билим берет ден соолугуңар үчүн кам көрөт биздин мекенибиз кыргызстан кыргызстан бийик тоолуу өлкө кайда барбагын ак мөңгүлүү ала тоолорду көрөсүң шаркырап аккан көк кашка сууларга карагайлуу токойлорго туш болосуң кыргызстан эгемендүү эркин өлкө Өлкөбүздө 5 миллиондон ашык эл жашайт. Анын ичинде 80ге жакын улуттардын өкүлдөрү бар. Элибиздин пейили кенен жана мейман дос. Аймагыбыз 7 облуска бөлүнгөн. Алар Чүй, Талас, Ош, Жалал-Абад, Нарын, Ысык Көл жана Баткен облустары. Борбор шаарыбыз Бишкек калаасы. Бишкек Чүй өрөөнүндө жайгашкан. Ал административдик жана борбор болуп саналбастан илим менен билимдин маданияттын да борбору бак тарактуу жашыл кооз шаар. Республикасы башкалардан өзгөчөлөнтүп турган мамлекеттик символикалык белгилери бар. Кыргыз тили, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили, ал 1989 жылы 23 сентябрда ал эми Конституциябыз 1993 жылы 5 майда, гимнибиз 1992 жылы 18 декабрда, туубуз 1992 жылы 3 мартта, гербибиз 1994 жылы 14 январда кабыл алынган. Туубуздун түсү кызыл, анын себеби мындай. Манас бабабыз ар дайым өзүнүн ата бабаларынан калган кызыл тууну алып жүргөн. Биздин улуттук туубузду кабыл алганда Манас бабабыздын туусунун түсү эске алынган. Туудагы негизги белгилер боз үйдүн түндүгү жана 40 нурлуу күн берилген. Тууга түндүктүн сүрөтүн түшүрүүнүн себеби түндүк кыргыздын ыйык очогу болгон. Боз үйүн чамгарагы үй бүлөнүн башын калкалап бириктирген ынтымакка баш кошуунун ыйык символу. Элибиздин көчмөндүк тарыхынын улуу тебегери. Туудагы экинчи белги алтын нурун чачыраткан улуу күн. Күндүн 40 сала нуру тегиз чачырап турат. 40 саны аркылуу элибиздин аты 40 49 жана биздин эл куралган 40 уруу туюнтулат. Балдар, текст менен жакшы маалымат алдык. Эми силер эң негизги биле турган нерсе биз жалпы маалымат алдык. Бул жерден силер иштептериңерге жазып алышыңар керек сөздөрдү. Иштептерге кыргыз тилини, кыргыз тили Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили. Ал 1989 жылы 23 сентябрда кабыл алгандыгын жазышыңар керек балдар. Ал эми Конституциябыздын кабыл алынганы 1993 жылы 5 май. Муну сөз түрдө белгилеп балдар.
жаттап алсаңар да болот. Гимнибиз 1992 жылы 18 декабрда, туубуз 1992 жыл 3 мартта, гербибиз 1994 жылы 14 январда кабыл алынган. Буларды иштептерге жазабыз балдар, иштептерге жазабыз дагы, кийинки сабакта иштептер боюнча дагы иштегенге аракет жасайбыз. Эми туубуздун кызыл түсү эмне себептен экендигин өзүңөрдүн сөзүңөр менен дагы баяндап берсеңер болот. Сөз түрдө кызыл туубуздун кызыл түсү Манас бабабыздын эмнеси менен экен? Туура азаматсыңар. Манас бабабыздан калган кызыл туу экен сөз түрдө унутпашыбыз керек. Анан Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гербин авторлору Асейн Абдраев жана Садырбек Дубанаев. Гербти карасаңар, анын көк түстүү тегерек алкагынын айланда жүргүзүлгөн ак сызыкты көрөсүңөр. Ортодо улуу тоолордун алт кушу болгон ак шумкар жаңы эле конуп келе жаткан сыйт. Анын артында касиеттүү ысык көлүбүздүн, кереметтүү ала тообуздун жана жаңы чыгып келе жаткан алтын нурдуу күндүн сүрөтү тартылган. Эки капталында береке менен байлыктын символу болгон пахта жана буудайдын сүрөтү тартылган. Ак шумкар Манас бабабыздын алгы кушу. Кыргыз заманда бери кыргыздар баатырларын ушуп тартуулаган. Ал эми ак мөңгүлүү ала тообуз көз мончуктой кооз ысык көлүбүз дүйнө жүзүнө таанымал. Ошондуктан алар гербке белги катарында киргизилген. Бүгүнкү күндө улуу Манас атабыздын урпактары биз ушундай ыйык символдорубузду ыйык тутуп сыймыктана турган акыбыз бар. Так, балдар, бул жерде сүрөткө көңүл бургула. Текст менен кошо мен силерге сүрөттү көрсөтүп турам. Сүрөттөн биз бул Бишкектин Борбордук аянтындагы биз тарых музейинен тышкардагы сөз түрдө тарыхтарга жолуктурабыз, тарых менен тааныша алабыз. Мындайча айтканда, мына Манас баатырдын айкөлү ошондой эле Кыргыз Республикасынын туусу өтө өйдө бийикте турат дагы, ал тууну эки жоокер кайтарып тургандыгы жөнүндө сөз болуп жатат. Ата бул жерде мен силерге герб жөнүндө жалпы маалымат бердим балдар. Гербтин авторлорун сөз түрдө иштептерге жазабыз. Гербтин авторлору Асейин Абдраев жана Садырбек Дубанаев деп бул жерде берилди. Эстеп калсаңар болот балдар сөз түрдө. Анан кийин гербтеги ар бир ак шумкар, ысык көл, ала тоо жанагы пахта, буудай, ысык көл булардын баардыгы эмне себептен тартылгандыгын өзүңөр азыр таанышып кеттиңер, айтып кеттим мен силерге. Азаматсыңар балдар. Мынакей бул жерде Манас атабыздын урпактары биз ушундай ыйык символдорубузду ыйык тутуп сыймыктана турган акыбыз бар деп бүгүнкү текст бүгүнкү өткөн сабагыбызды жыйынтыктоого келип калдык. Азыр суроолорго өтөбүз балдар. Биринчи суроо: гербте эмнелердин сүрөттөрү чагылдырылган? Андагы ак шумкар, ала тоо, ысык көл, күндүн нуру биз ыйык туткан кандай маанилерди туюндурат экен? Эгерде суроого кимде ким толук жооп бере алса, азаматсыңар балдар. Азыркы гана герб жөнүндө мен силерге жалпы маалымат бердим. Ошол маалыматтарга таянуу менен биз биринчи суроого жооп табышыбыз керек балдар. Карагыла. Ак шумкар жаңы эле конуп келе жаткан сыйт, анын артында касиеттүү ысык көлүбүз, кереметтүү ала тообуз деп турат. Мына ушул тексттен биз биринчи суроого жооп таба алабыз балдар. Экинчи суроого көңүл бурабыз. Мамлекетибиздин гербин авторлору кимдер экен? Мамлекетибиздин гербин авторлору Асейин Абдраев жана Садырбек Дубанаев дедик. Так. Абзи Кыдыровтун гербке арнап жазган ырына көңүл бургула балдар. Ушул ырды дагы жакшылап тереңирээк мазмунуна көңүл бурушубуз керек.
Кертин сүрөтүн тартып андагы белгилерди өзүңдөй боеп, анын маанисин түшүндүрүп бергиле. Сөз түрдө иштептерге кертин сүрөтүн боебуз дагы бардык түстөргө көңүл бурабыз. 5-чи. Мекен дегенде эмнени түшүндүңөр? Өз сөзүңөр менен айтып бергиле. Мекен дегенде биз эмнени түшүнөбүз? Да, мен силерге өткөн сабакта мекен, ата журт, ата конуш дегендин үчөөнүн тең үч айырмасы бар деп ал жөнүндө сөз кылып кеткем. Мекен деген бул, мекен дегенде биз жалпы Кыргыз Республикасын элестетебиз, Кыргызстанды. Ата журт деген өзүңөрдүн ата конушуңар, жети атаңар, ошол жерде жашаган чоң атаңар, чоң атаңардын чоң атасы, булар силердин ата журтуңар болуп эсептелинет. Так, анан ары биздин өлкөбүз эгемендүү өлкө дегенди кандай түшүндүңөр? Так, эгемендүү өлкө дегенде биз кандай көз карандысыз эгемендүү өлкө дегенди кандай түшүнөбүз? Буга дагы жооп издегенге аракет жасагыла балдар. Анан эмесе дагы үйгө тапшырма алабыз. Кошумча Кыргыздын туусунун кертин сүрөтүн тартуу. Кыргыздын туусунун кертин сүрөтүн тартасыңар дагы бул кандай маанилерди силерге туюндурду? Ошол жөнүндө жалпы маалымат беребиз. Бүгүнкү сабак аягына чыкты. Саламатта калгыла.